Тууган, мен сотканы бересиңби, эмне кыласың? Штрафың турат, стоянкага киресиң. Мен азыр төлөйм деп атам муну, туурабы? Сен Төлөп коем деп атам. 2020дан бери түшкөн штраф да. Эми бирде болот. Мен соткамдычы эмне жулуп аласыз? Мен соткамды. Сен эмне сөгүнөсүң? Мен эмне деп сөгүндүм? Эми бул ата. Жок, эмне деп сөгүндүм, айтпайсыңбы? Эркек болсоң гана. Жок, айтпайсыңбы эмне? Жок, камераң барбы, эмне деп сөгүндүм? Эркек болчу. Жок, айтчы. Макул, эркек болоюн. Кудайдан корксоң, ата энеңди укпайсыңбы? Жок, эмне деп сөгүндүм, айтпайсыңбы? Укпайсыңбы сен, э? Болду, чыккан. Ата энең сурап. Жок, менин колуман эмнеге? Жок, укугуң барбы менин колуман соткамды жулуп алганга? Эне келип суранып атат, мен төркүнүмө келдим эле. Жок, мен төлөбөйм деп атамбы? Жардам берип койчу, мен төлө деп кетирип атсам, эмне сөгүнүп кетип атасың сен? Жок, мен төлөбөйм деп атамбы эмне? Апам, өзүм төлөп коем, берип койчу, кете берели дегенде, берип атсам, эмне сөгүнүп кетип? Мына, урматтуу министр, мына силердин эмелериңер мына ушундай экен. Мына болбогон жерден жала жаап, менин колумдагы сотканы жулуп алып бербей атат мына. Булар эмне үчүн булар ушул жерде ушулар жалдырат соткаңды? Бул кимдин сотка? Жигитсиңби? Айта берчи. Жок, түшпөйм, айта бер. Апа, нубара кылбай, мындай жигитче сүйлөшөйүк. Отур, мына отур. Апа, отуруп турчу, биз мына Мына отур, мына отур эми. бир тууганча сүйлөшүп анан. Тайке жем болду. Ооба, болду. Мына отур, отур бер. Түшүп койсоң. Жок. Суранып атам мен, эркекче суранып атам сенден. Айта бер, айта бер. Сүйлөп атам. Эми айта бербейсиңби? Түшсөңбү? Жок, айта берчи эми. Түшсөң. Жок, айта бер, мен отуруп алдым. Канат, койчу эми ушинтпей. Жок, эми айта берчи. Мен сага ташынакай айтып атам, апа, нубара кылбай, түшүп туруп экөөбүз сүйлөшөлү, кет ошо менен, хорошо.